Так, туугандар, ассаламу алейкум. Буюрса, бул чыгарылыш Kia Carnival боюнча. Оформление кылабыз, сразу Москвага айдап кетет. Мунун историясы бүгүн бүтсө, эми мына жактан башталат дагы. Буюрса, эми номерди Мерске тагабыз, виждан менен ишти кыла берсеңиздер болот. Бул, туугандар, Kia Rio. Мен ременим арканан тартып койгонмун. Шек, сиз тарткан окшойсуз, а? Жок. Кечээ сиз тартып аткансыз, билем да, точно билем. Ай, болбой калды. Менин памятим что-то анда жаш баланыкыдай жаман эстүү болуп атам да акыркы убакта. Так, туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, авто сүйүүчүлөр. Буюрса, бул чыгарылыш Kia Carnival боюнча. Мен өзүмдүн Хайлумизин 2017, 2.2 турбо дизель, VIP салон, максимальный комплектация. Бир 2 күн мурда видео обзор тартып, продажага койгон элем. Анан буюрса, балдар алды. Бүгүн азыр ошол балдар Оштон учуп келди. Азыр аэропортко түштү Манаска. Кимдер алды, канчага алды, буюрса, ушул видеодо толук көрө аласыздар. Анан азыр биз Мерс алабыз дагы. Мерс, билесиздер, эмеде, детейлинг центрде обклейкага таштаганбыз. Мерсти алып туруп, буюрса, өздүн номерди коебуз. Кандай номер коебуз? Буюрса, Мерс боюнча немеден, детейлинг центрден чыккандан кийин, буюрса, анын баарын көргөзөбүз, шейх. Иншалла. Так, Бишкекте бүгүнкү число, туугандар, жол ачылыптыр, э, же жабыкпы? 14 ноябрь, 11-ай, 24-жыл, туугандар. Жабык экен го. Калды эле. Так, Пассат коюп коюптур да, өтсө болот эле. Так, ошол экранга жакыныраак келип алып, шашпай отуруп тамаша кылсаңыздар болот, туугандар. Авто из Кореи боюнча, Кореядан автоунаа боюнча. Биздин дарек Бишкек шаары, Жумабек, 9дабыз. Эртең менен саат 9дан кечки 7-8ге чейин келе бересиздер, туугандар. Бар жогуну бул жерден, биздин офистен консультация алып кетсеңиздер болот. Бар жогуну түшүндүрүп, эсептеп, айтып, көргөзүп, Кореяда болуп аткан аукционго катышканга толук бизде мүмкүнчүлүк бар. И ошол эле учурда сиздер дагы ошол жерден монитордон карап отурсаңыздар болот: кандай машина, карфаксы кандай, өңү кандай, канча сомго чыкты, анын баарын сиздерге прозрачно кылып эсептеп беребиз, туугандар. Биз иштеш үчүн жаралганбыз, ошондойбу, шейх? Иншалла. Келе. Ушундай, туугандар. 1 440 000 рубль. Самарадан келиш керек эле. Азыр өчмө соттун алдына келип кайттык. Ошол акчасына Жолдубай деген акебиз Соренто алган болчу, 2018, эки объем, 4 ВД, комплектациясы аябай жакшы болчу. Группага таштаган элек. Ошону Жолдубай деген акебиз алган болчу. Азыр күйөө баласы келген экен. Барып видео кылып, анын акчаларын эсептеп алып, буюрса, ошол процессти дагы сиздерге көргөзүп коеюн. Кореядан заказ кылганда кандай процесстер болот, ошол процессти дагы сиздерге түшүндүрүп коем. Мына Логан беле, эле Chevrolet Logan, К7. Так, бүт эле кореец. LF, Sonata New Rise, Fit, Fit айдасаң хит деп эле. Жана сүйлөгөндөчү. Шейх сурап атат, азыр видео тартып неметип атса, биз деле башында мындай такалып такалып сүйлөчү элеңиз дейт. Башында мен деле, мен эски катталуучуларым билет, э, айтып коюңуздар, мен башында Москвада таксини тартып жүргөндө андай, ал видео менен азыркы видеолорду салыштырсаң, бирок айырма болот да, албетте. Эми баягы ар бир иштин өзүнүн кыйынчылыгы бар, ысык суугу бар. Бир моментте блогер, бир моментте дагы бир башка иштерди кылыш деле, бул өтө оор, туугандар. Сиздер үчүн билбейм кандай, эми сиздерге, конечно, оңой көрүнөт да, бирок ушул баардык ушул немесине, кандай десем, контент баштан аяк. Эмнелер сүйлөнөт, эмнелер тартылат, анын баарын ойлонуштуруп, мындай контент тартам деп, мындай өзүңө өзүң режиссерсуң, өзүңө өзүң операторсуң, өзүңө өзүң. Азыр эми, кудайга шүгүр, колу узарып калды. Биякта биздин мобилографыбыз видеолорду ушул келтирип жасайт. Ошол эле учурда ар бир сүйлөгөн сөзүңдү элге мындай туура маалыматты жеткирип, өзүңдүн жашоо турмушуңду көрсөтүп, дагы бир нерселерди көрсөтүп. Ар кимдин контенти ар кандай да. Меники универсальный, любой форматта тарта беребиз. Анан баягы мен деле башында прямой эфирге чыкканда какап букап, эмне дээриңди билбей, ушундай нерселер болгон. Кыйналасың, түнү менен уктабай видеолорду монтаж кылган учурлар болгон Москвада. Ал убакта кыйын эле. Ушундай, шейх. Кийинки суроого да койду. Так, келесиздер, туугандар. Мына Жумабек 9 деген дарек. Ушул 9 этаждуу дом. Мунун күн чыгыш тарабына өтөсүздөр. Күн чыгыш тарабына өтсөңүздөр, буюрса, бул жерде биздин жардама көрөсүздөр. «Авто из Кореи» деп туруп, биздин Ютубтун логотиби турат. Так. Бул жакта жарнама, автошкол. Ушул экөөнүн ортосунан ылдый түшөсүздөр. Так, азыр бияктан акчасын алабыз буюрса. Ушул эшиктен киресиздер. Ассаламу алейкум. Аке, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук. Келип калдыңыз. Тарта берейин, а? Жок, эми мен тартпайм. Бетиңизди мындай таанылбай турган кылып коюң. Одан кыжалат болбоң да. Эч ким тааныбайт, билбей дагы калат. Так. Туугандар, азыр аукцион болуп атат. Шейх, бардачокто менин портмонимди алып келиң эле. Аукцион болуп атат. Шейх, эмне машиналар чыкты? Машина чыга элекпи жок? Чыга элек. Акебиздин, Жолдубай акебиздин азыркы мынау 1 448 000 акчасы дагы Сорентого кетип атат. Ушундай эле алынган. Бул жактан да өзүбүз карап, тандап, Карфаксы жеңил, состояниясы жакшы, пробеги аз. 120 000 беле? Жолдубай акеники? 121 000. 121 000 оригинал пробег. Кааласа, бул жактан дагы мындай көргөзүп беребиз да. Бар жогун көргөзүп беребиз бул жерден. Азыр дагы аукцион болуп атат. Биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин мына ушундай аукцион болот. Мисалы, азыр саат мына 11 болуп калды. Биз кеттик. Ушундай, туугандар, процесс. Мынакей. Жолдубай экен күйөө баласы өзү группада бар. Аке, сүйлөшөбүз, а? Если эметсе, чалабыз. Процесс ушундай. Аукциондон чыгарабыз. Эртеси, бүгүн 14 болсо, 14 аукциондон чыгарабыз. 15 бизге сүрөт, видео келет группага. Аны группага таштайбыз. Группага таштап туруп, анан ошол жактан алат. Мисалы, Жолдубай эке Самарадан алган, мурда күнү алды. Мына бүгүн акчасы келип, күйөө баласы таштап кетип атат. Расписка беребиз. Момундай видео кылып эле чыгарып кое беребиз. Как раз бүгүн жүктөлөт, а, кана погрузканын немелери. Бүгүн как раз эки контейнерибиз жүктөлөт. Мынакей, Карнивал Лакшери дейт, Соренто, мынакей, 121 000 километр. Как раз ушул Жолдубай экеники. К5, К5 Хайлумизин Нур дейт го. Мынау менин өзүмдүн Карнивалым. Бул биринчи Карнивалды сатып, буюрса, мынау Хайлумизинди алдырып атам. Грандeur К5 Соната. Ушундай, биз кеттик. Азыр эми барып мерсти алабыз. Мерсти барып ГАИден оформить этип, анан Карнивалдын ээлери келсе, Карнивалды дагы чакырып, акчасын алып, Карнивалдын дагы акчасын алып, оформить этип өткөрүп беребиз. Анан видеонун аягында, буюрса, канчага кетти, анын баарын сиздерге айтабыз. Стингер, Стингер, Стингер уже жасала баштады. Полный. Так, азыр Мерстин ключун алабыз. Так, Мерске. Так, радиатор, решетка, мына ушул кемчиликтери үчүн. Так, дагы кайсынысы эле? Ушунусу үчүн алмаштырып атам. Идеальный, а, мына жери дагы бар. Короче, идеальный болот да бул, полный. А, бунун аккумуляторун дагы жаңылап беришим керек. Азыр Стингердин пленкасы келиптир. Буну бирок машина боюнча, машина чыккандан кийин анан силерге көргөзөм. Азыр мен өзүм үчүн көрүп коеюнчу. Ва-ха-та. Да, мындай кылып коеюн, туугандар. Мына пленка боюнча ошол видеодо айтканмын. Москвада мен ушундай пленканы Камриге чаптагам. Эми нарагын угадать эте бересиздер өзүңүздөр. Стингерге бирок элестетип атам. Ошол эле учурда капкара көрүнөт. Ошол эле мындай жакынга келгенде дагы бир башкача көрүнөт, күнгө чыкканда дагы бир башкача көрүнөт да. Мен азыр мына жерден эле байкап турам. Мына алдына келгенде башка цвет, капталдан көрүнгөндө дагы бир башкача цвет, анан алыстан уже абсолютно башка цвет да. Вообще мощный, бомба. Бомба. Бомба, бомба. Таке, полный даяр буюрса. Бул качан башталат? Подготовка бүтсө эле башталат. Пленка чаптаган бир 2-3 күн эле убакыт экен. 3-4 күн эле. Анан буюрса азыр Мерсти оформить этип алып келип таштап кетем. Анан буюрса Мерс анан. Так, азыр Мерсти өткөрдүк. Шейх, что там? Азыр хозяин да как раз келип калды. Бияктын адресин бердик. Машиналерди бияка коюп турайлы эми. Так. Аю Грандка келдик. Мерстин эми номерин чечейли. Номер оңой эле. Так, арт жагын. Аркасы квадратный экен. Же алдына да квадратный койсокпу? Алдын азыр байкап көрөйлүчү. Так, алдына да квадратный койгондо жок, окшошпой калат экен. Узундан эле коет экенбиз. Так, в общем, туугандар, мындай болду. Сиденьянын мына жерин дагы жасатып берейин от души, мына жерини. 2000 сомго мунун тагдырын чечебиз. Анан мына жерде дагы ушунусу дагы жакпай атат дейт. Мунусун дагы от души жасатып берейин эки чекесине. Буюрса машинени азыр мына жүктөрү менен келди. Оформление кылабыз сразу. Москвага айдап кетет. Акелерибиздин лицолорун көргөзбөй эле коелу баягы. Ким айтмакчы, аноним боюнча кыла берсин да мындай. Главное, кол бергенибизди көрсөңүздөр болду. Алла ыраазы болсун, аке. Жакшылыктарга айтам. Ошо мен сыяктуу эле бияктагы ошо бала чакасын салып мындай Москвада айдайын деп атат. Мен дагы ошол максатта алганмын. Бирок эми баягы биздики эми өзгөрө берет экен. Мен сиздерге баягы башымдан өткөн нерсени көргөзүп, мынандай контент үчүн мен өзгөрткөнгө шарт туура келип атат. Бул буюрса мунун историясы бүгүн бүтсө, эми мына жактан башталат дагы. Жакшы машина, бирок бул машинаны айдайт. Муну бир айдап көргөн адам анан башкалар менен салыштырып көрсө, анан билет да. Буюрса, ушундай. Азыр Аю Грандтабыз. Мә, ламинация жакшылап кылгын. А мындай бир эле неме кылып салып уруп ташта, мындай ачылбай турган кылып, а? 100 сом болот. 100 сом болот. Номерди качан алат экенбиз? Жүр, инилерибизге ламинация жасатайлы. 100 сом ба? Болду, жакшылап жасачы. Жок, мен крышам тайып калды. 1 716 000 сом деген номерди угуп отурум. Ушул жакта жасайсың да? Азыр инибиздин мээнетин көрөйлүчү. Келтирип жасачы, укам. Эрте эле та. Биз канчадасың? 15. 15. Мен 15 жашымда мындай биз иш эмес, мындайга башыбыз деле жетпейт эле. Эртең менен эрте туруп мал чыгарганды билет элек, мал айдаганды билет элек. Кечке маал малды күтүп алганды билет элек. Азыркы балдар, азыркы жаштар, эми заман ошого алып барып атат да. Таза мээнет да. Так, техпаспортду алдык. Могу темир керек болот, муну бияка салып коеюн. Машалла, сонун. Мен ар бир саткан машинеге, машинени алган туугандарыбыз да, 03 болсо 03, 08 болсо 08, 07 болсо 07, бирок 707 деген номерди сөзсүз тагып атат. Себеби мен ошол номерди өзүм жактырып алганмын башында, 03 707 нур кылып. Буга чейинки машинелерибиз дагы ошо 707ни ушул Нур Кейжинин автоунаасы дегендей бир эме көрүнүштө ушул сертификатты алып атат. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Бул туугандарыбызды мындай, кандай десем, экранга чыгарбай эле койдук, туугандар. Өздөрү суранып калды, эч ким көрбөй эле койсун деп. Анан машина боюнча, машина Москвага кетет. Москвадан көрүп калсаңыздар, буюрса, сигнал басып койсоңуздар дагы болот. Жакшы кишилер алды. Буюрса, кордук көрбөйт деген ойдомун. Себеби баягы машинени да жакшы кишилерге берсең, жакшы кишилерге сатсаң, сүйүнөт экенсиң да бир чет. Азыр кирбем, курсак тойгузайлычы. Каягына кирди? Ушул жака кирди. Мен айттым. Так, туугандар, буюрса, ошентип акыркы процесстер калды. Азыр кассетаны койдурабыз, номерди тактырабыз. Эми буюрса, ушул номерде көрөсүздөр. Номерди тагып, обклейка алып барып таштайбыз бүгүн. 2 жума плюс минус обклейка дагы бүтөт. Анан цвети боюнча, өңү боюнча буга чейинки видеодогудай айтпай эле коелу. Буюрса, кийин чыкканда сөзсүз көрөсүздөр аны. Бисмилла. Опа, опа, опа. Кичине мындайраак жылдырабыз, мындайраак, мындайраак. Опа, опа. Өл тешиктерин бериш керек болот. Иә. Өл тешиктерин. Өзүнүн тешиктеринен болбой калат го. Текшерейин анда. Болбой атыр да. Болбой атырбы? Эметейин. Түзүрөөк коесуң, э? Резинка окшойт. Үстүнөн эле мояктарынан. Арттын тагып койдум. Каяктан болосуң, көм? Талас. Талас. Ой, мен баягы таластыктарга көп тийишем го. Өзүм таластык акелерим дагы бар го. Таза таластык келтирчи десең, ой, койчу, капталдансасың го энең деп. Ошонун сыңарындай. Өзү таласский номер болчу, а, туугандар, билесиздер, 07 777 XXZ болчу. Буюрса, эми 03 707 Нур болот. Так, в общем, туугандар, бүгүн экинчи күнү, бүгүн жума күн. Кече полный оформление кылганбыз. 03 707 Нур акелерибизге хотя бы сизди кошуп коеюн, а э болду. Хозяиндар кече видеого түшпөйбүз деп аткан, туугандар. Мен айткан нерсемди кылдырып бердим. Мынакей, буга чейинки видеону көргөнсүздөр. Мына, идеальный кылып, заводской, эч нерсе билинбейт. Буюрса, азыр бул жагын дагы жасап атат. Так, а, мынакей, бул жагын дагы жасап атат, идеальный кылып жасатып берем, туугандар. В общем, Карнивал боюнча, туугандар, мен будан 500 доллар пайда көрдүм. Мен бирок муну сатканга туура келип калды, себеби биздин кийинки проекттерге акча керек болуп калды, туугандар. Акелерибиз алды, жакшылыктарга айдасын, жакшы күндөргө айдасын. В общем, 19 100 долларга сатылдым, саттым. 18 500 долларга келген машина өзү. Ошол дагы эмне? Анан бул жакта сиденье боюнча, сиденьяны 1500 сом арзыбаган эле акчага тигет. Бул жерде Исхак деген инилерибиз бар. Ассалому алейкум. Ушул Кириңиз, кириңиз. бир көргөзүп коеюн, а. О, пушканы караңыздар. Ассалому алейкум. О, үстүгө келипмин, а, зор жериге келипмин, туугандар. Панелди уже сыртыга кожаны чаптап коюптур. Мына, процессти бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. Ручной работа да. Мынакей, Исхак инибиз да жана биздин WhatsApp группадагылар тааныйт. Керектүү, өзүгө керектүү бүт краска мраска баардык эмелери бар. Ушул жака жылуу жумшак алып кирип алат. Бул жерде машинкалары бар. Кааласаңыздар кожа, кааласаңыздар материалынан чаптап берет. Тиги качан бүтөт үстү жагы? Жарым саат. Жарым саат. Жана эки тешик калды, калган жагы бүтүптүр. Бирок сонун кылыпсың. Телефон номериңи айткын. 507 15 27 44. 507 15 27 44. WhatsApp номерге байланышка чыга бересиздер, туугандар. Так, каерден кирдим өзүм? Мына жерден кирдимби же? Ушундай, туугандар. Буюрса, Карнивал боюнча, Карнивал аябай жакшы машина. Буюрса, Москвага кетет. Көрүп калсаңыздар, бизден салам. Вип салон, акелерибиздин сумкалары даяр. Азыр үстүнө эле коюп берсе, сразу Москвага чыгып кетет. Ошол, эмне дейбиз, оорубаңыздар. Эркектин рызкысы талаада. Дайым алга. Буюрса, колдон келишинче сиздерге дагы, кааласаңыздар, Кыргызстандагы машиналерден беребиз, кааласаңыздар, Кореядан прямой алдырып бергенге толук мүмкүнчүлүк бар. Оорубаңыздар.